Бул музей тургузулганда чынында ичинде бир да экспонат жок болчу. Бул турган мынау ар түрлүү экспонаттарды ар кайсы үйдөн кирип жүрүп чогултканбыз. Бирок аз эле. Азыр музейдин ичи көбөйүп калыптыр. Буга, конечно, азыркы музейдин директору, бухгалтеринин эмгеги зор. Мен дагы айтайын дегеним, ушул музейди төбөсүнө чейин аябай экспонаттарга толтурса, дагы художниктерди жалдап, кичине айыл аралап, айылдардагы эски кыргыздын эзелки буюмдарынан алып келип, кичине көбөйтсө, абдан жакшы болмок экен. Эми буга баарыбыз жардамдашышыбыз керек. Бир эле музейдин үч төрт кишисине биз карап отура албайбыз. Колубуздан келген жардамыбызды беребиз.